Чоң рахмат, урматтуу эл өкүлдөрү, урматтуу жыйындын катышуучулары. Бул жерде жергиликтүү өзүн өзү башкаруу органы мэрия отурат да. Тилекке каршы, урматтуу Мирлан мырза, сиз жогоруда белгилегендей, бул жерде Бишкек шаарынын стратегиялык планы, концепциясы же ушул статусу жөнүндө глобалдуу жагдайлар карала турган жерде, өкүнүчтүүсү, эл өкүлдөрү бир таштанды менен алек болуп, башыңарды ушуга оорутуп атасыңар да. Бул аргасыздыктан, бул турмуштун бүгүнкү эң проблемасына айлангандыгынан ушул акыбалга келип калдык. Эмне үчүн депутаттар бул жерде, эмне үчүн бул жерде ушул жергиликтүү эл, эмне үчүн Бишкек шаарынын тургундары ушуга баш оорутушу керек? Эмне үчүн? Мен таң калам. Мына, 24-февралда жаңы мэр Эмил Абдыкадыров келди. Келгенде эле биринчи сөзү: «Менин биринчи приоритетим бул Бишкек санитардык полигонун жолго салам», — деди. Андай чакырыктарды бир эмес, бир нече жолу кайсы жерде болбосун берип атат. Анан эми кудай уруп, жакында мына 15 мектепти президент тапшырма берип, финансыны бөлүп берди. Эгерде президент ошондой полномочия менен бюджеттен акчаны карап берсе, тажрыйбасы жок мен деле салам ал 15 мектептичи. Бирок ушуну бетине кармап эле кайсы жерге барбасын, «Мен ушул 15 мектепти салдым». Муну президенттин демилгеси менен болуп атат. Анан шылтоосу ушуга айланып атат да. Мына, Бишкек санитардык полигонунун наамын өзгөртүп койгула, урматтуу мэрия. Бүгүн ушул жерде мэр келиш керек эле, мэрге карата биздин суроолорубуз бар эле. Бүгүн ушул жерге вице мэрди жибериптир. Эмне тоскоолдук болуп атат? Же президент тоскоолдук кылып атабы, же УКМК тоскоолдук кылып атабы, же Жогорку Кеңештин депутаттары тоскоолдук кылып атабы, же Гор Кеңештин депутаттары тоскоолдук кылып атабы, же эл чыгып алып митинг кылып атабы, 300-400 киши, ушул полигонду чечпегиле депчи? Тескерисинче, баары шартты түзүп, баары жолду бошотуп, бир дагы мэрге ушул мэрдегидей полномочия берген эмес. Кыргызстандын тарыхында мэрияда, Бишкек шаарында эң чоң полномочия бүгүнкү мэрде турат. Кызматка кимди койсо, өзү коет, кызматтан кимди алса, өзү алат. Эч ким, мына, УКМК дагы коррупционерлердин башын жулам деп шартты түзүп берип койду, президент чеч деп кызматка коюп койду. Бирок ың жың дымагы дым болуп кетти да. Мен ушундан айтам, так суроого так кыскача жооп бериңизчи, урматтуу вице мэр: силерге ушул маселени чечүүдө эмне тоскоол болуп атат? Азыркы мезгилде мына буга азыркы тоскоолдук жок, азыркы маалда иш жүргүзүлүп атат. Кудай буюрса, мына эмки жылы жыл башында биз баштайлы деп атабыз бул долбоорду ишке ашырып. И акыркы мына ошо бир эмки жылы башында баштап алсак, 2 жылда бул заводду куруп бүтөбүз го деп максат коюп атабыз. Биз эч качан ишенбейбиз. Мына, эл айтып атат, депутаттар айтып атат, үмүтүбүз үзүлгөн. Эч качан бүгүнкү багытыңар менен силер чече албайсыңар бул жагдайды. Бул жагдайды башкача реакция кылыш керек, урматтуу Убакыт көрсөтөт. Мирлан Самыйкожо мырза, сизге терең ыраазычылык, урматтуу эл өкүлдөрү, сиздерге алкыш. Эми сиздер бизге караганда, элге караганда президентке жакынсыздар. Бир кызмат ордун караңыздарчы ушул мэрдин. Тазалыкты айтпай эле коелу, полигон эмес, мына бүгүн шаарга келди. Бул таштанды көйгөйү шаарда жаралып атат. Биз полигонду сөз кылып атабыз бүгүн, а шаардын ичинде кандай итбай чотбай чыгып атат. Мына, Эко Комплекс деген фирманын жетекчиси, мына, азыркы Бишкек санитардык полигонунун директору бул жерде отурат, Нурлан Жапарбекович дейт. Эко Комплекстин директору ким? Я бывший директор Мына. компании. Биз буга чейин көтөргөнбүз Бишкектеги медициналык отходдор, ал жактагы тери заводдон чыккан эми оорунун жагдайларын айтпай эле коелу, акыбалды көрдүңүздөр баарыңыздар. Бүгүн ошонун жетекчисин алып келип, Бишкек санитардык полигонуна директор кылып коюп атат. А ким кепилдик берет, медотходдорду жыйноочу мекеменин директору мурдагы бүгүн ошол жака киргизбей атат депчи? Медотходдор бүгүнкү күндө кирип атабы? Автоунаалардын дөңгөлөктөрү очистка болуп атабы? Ал жактагы санитардык коопсуздук жөнүндө сөз кылып болбойт да. Эми маселени чече албай аткандан кийин эми чекит коюш керек да. Бул нерсеге президентти саботаж кылып атышат, ачык айтканда. Мына экология министрлиги, Динара Кутманова, сиз министрлик, килтейген министрликте отурасыздар. Жогоруда адамдар айтып атат, биз канча жолу бардык, биз өкүлдөрүңүздөрдү алып барып, ошол жерге көрсөттүк, мынауга канча штраф саласыңар деп, бирок жыйынтык жок. Силерди президент же бийлик иштегиле деп койду да. Мына мэрдин акыбалы, сиздерге мамилеси, өзү келген жок. Ошонун конкреттүү суроого жооп алыш керек эле. Мен журналист катары үмүтүмдү үзүп, булардан маселени көтөрүп баргым келбей калды. Анткени биринчи мэр болуп келгенде мен журналисттерди угам, мен булардын критикасын колдойм жана жардам бергиле деп чакырган. А биз ишенип алып, ага барып айтсак, тескерисинче жамандап чыгып атат кайра артыбыздан. А буга чейин мына Айбек Жунушалиев, ал жакшы иштеген экен. Биз ага наалып, напчып, эй, моундай кылып атасыңар, тигиндей кылып атасыңар. А бүгүнкү акыбал хуже болуп калды да. Ошон үчүн эми мен өтүнөм, урматтуу эл өкүлдөрү, сиздер президентке жеткизиңиздер, чекитти койсун. Эл башы оорубаш керек бул нерсе менен. Мэр чечем дедиби, чечсин. Мектепти пиар кылып, кайсы жерге барбасын, мектептерди бетине кармабай. Эң башкы проблема бүгүн ушул полигонду чечиш керек эле. Рахмат, рахмат, Улук мырза.